Жаңы кысса айтып берейин. Максим Бакиевди тааныбайм. Телевизордон карап атсам эле, ушу Галиянын баласы төрт беш жан жөкөрлөрү менен телевизордон чыкты. Ошо баланы көргөн да эмесмин. Келип отурдум монтип. Мага кейпи жакты. Зор жигит экен. Сулуу. Анан монтип азыр деле кез кез көрсөтүп, монтип караган көзү укмуш. Көзү жакты да. Анан мен: «Ой, укмуш эме экен, мунун көзү жакты», десем, муну мен жазайын десем, Канат айтты: «Уулум, ой, мунун көзүн эмне кыласың, анан эртең сага жабышат». Анан мен силерге жаза койбодум. Демек, Элиза көргөзүп. Айттым, мунун энеси орус. Көк болуш керек эле. Атасы кыргыз, кара болуш керек. Көк да эмес, кара да эмес, ортодон баягы серый, карышкырдын көзүнө теңедим да. Күйүп турат. Анан жалпы көрүнүшү мактап. Анан Атамбаев деген эме ошону угуп алып, телевизорден дем албай үч сыйра сүйлөбөдүм. Мамакеев Максимдин көзүн мактап тиги 6 жыл мени менен сүйлөшкөн жок суалчы Атамбаев. Анан ошондо Кийин сүйлөштү да бирок. Арапайды тааныбайм. Бул жаза койбоду. Аракеев. Мамакеев эми көздүн кудайы болуп кеттиби. Мындайын базша болчулар Мамакеев көзүн текшерип жазабы деген тескери жазган. Баратбай Аракеев, ооба. Баратбайды көргөн да эмесмин. Ой, тагын анан чакырдым өзүм. «Эй, келчи. Сени көрдүк, – дейт, – экөөбүз таанышып алабыз». А дегенде ооруп атам деп келген жок. Андан кийин келди. Анан мындай келип көп сүйлөгөн, экөөбүз бири бирибизге жагышып калдык. Ошондон кийин анан бир тууган болуп кеттик. Анан мунун жазганын баарын окуйм да. Адам таппаган сөздүн баарын жазат. Укмуш. Укмуш. Ошо кездиңер эмне болду? Жоголду. Чыкпай калды. Убактылуу токтопту. Убактылуу токтоп атат. Эми азыр жана интернет күчөп кетпедиби? 3-4 ай болбоду. Интернет күчөп кетпедиби, анан интернеттер иштетип атабыз Анан сайттарды. бул таланттуу Баратбай. Суроо берчи, эмне дейсиң? Жанагы сиз кызык теманы баштап койдуңуз да, анан Атамбаев 6 жылдан кийин таарынычын жаздыбы? Кечирдиби жана сизди? 6 жыл эмне? 6 жыл сүйлөшкөн жок деп атпайсызбы? Андан кийин сүйлөштүңүзбү? Жок. Көрө элек. Такыр сүйлөшпөй. Ошол бойдон сүйлөшкөн жоксуз. Эми мен 20 жыл депутат болуп, бул Бакиев, Атамбаевдин бүт чогуу депутат болгом. Мен абадеш, мен алмазчик, алмазчик дегени Курмака, Курмака деп эле, анан кийин бул экөө болгону мени вообще спикер чыгарып коюшту. Кийин уксам, бул Акаевдин кишиси дептир. Акаев эмнеге мен бирге иштешпесем, Акаев менин ишиме карата жакшы болчу. Ошол бойдон Атамбаев мени менен 6 жыл сүйлөшкөн жок. Бир жерге жолоткон да жок. 90 жаш болуп атты, грамота да берип койгон жок. Эми мына.